Бул долбоорду башташка негизи бизде мына мектепте үч айылдан балдар келип окуйт. Ошол мезгилде балдардын арасында бир келишпестик, бир эмелер болуп, анан ата энелер дагы ушул көйгөйдү көтөрүп чыкты чогулуш эмелерде. Анан биз ушул көйгөйдү ишке ашырууга аракет кылып, ошонун негизинде ошол эле мезгилде ушундай ПРООН долбоору келип калды бизге. Ошого окутуп, мындай проект жазып эме кылышты, окуп келип, ошону ишке ашырдык. Учурда ушинтип бизге орнотуп, жакшы жыйынтыктарды берип атат. Кырчылдашып калмакка кызыл кырын салып алсам, Курманбек атын атаган душмандын көзүн каратай. Видео көзөмөлдөн сырткары радиоузелди орнотуп алдык. Бул дагы биз үчүн өтө жакшы жыйынтык берип атат. Себеби мынандай перемена убакыттарында балдарга чыгуу кирүү убактысыны өзү эле мындай эме кылып атат. Күү, жакшы кыргыздын күүлөрү менен ушундай эмелер болуп атат. Балдар өздөрүнүн билген эмелерин айтат. Кээде ошол белгилүү күндөргө карата Манас айтып, өзүнүн таланттарын көрсөтүп турат, уктуруп турат окуучулар. Ушундай жаңылыктарды айтып турабыз балдарга. Ошол радио узел, видео көзөмөлдөр коюлгандан кийин биздин мектепте өтө жакшы өзгөрүүлөр болду. Себеби балдар ана көзөмөл болуп турганда өзүнү эркин сезип, балдарды дагы адеп ахлакка чакырып, ушундай эмелер, передачалар бизге берилип тургандыгы үчүн балдарда жүрүм туруму оңолуп, балдарда жакшы өзгөрүүлөр болуп атат.